Кыргызстандын аймагында жайгашып, Өзбекстан ээлик кылган Ысык көлдөгү Рохат, Дилором, Золотые пески жана Бустон пансионаттары 2016-жылы өкмөттүн атайын токтому менен мамлекетке кайтарылып алынган. Пансионаттар менен кошо коңшу өлкө пайдаланып жүргөн 18 объект Кыргызстанга өткөрүлгөн. Эгемендүүлүктү алгандан бери өкмөт башына келген ар бир атка миндер ортодогу мамлеге доо кетээринен кооптонуп, чечкиндүү кадамдарга барышкан эмес. 2015-жылы аткаруу бийлигин жетектеген Темир Сариев мыйзамдуу жол менен мамлекет өткөрүп алган. Кийинки премьер-министр Сапар Исаковдун учурунда кайрадан Өзбекстан тарапка өткөрүп берүү демилгеленип, бирок сунуш колдоо тапкан эмес. Анткени мен жалгыз Сариев чечкен эмес аны. Мен жоопкерчиликти алдым. Бирок материалдардын баардыгын тең тиешелүү министрликтер, тиешелүү агенттиктер, анан кийин өкмөттүн дагы атайын чек ара маселелеси боюнча комиссиясы бар. Алардын баардыгынын карап негиздеп биз биринчи жолу кеңешип турганан кийин мен чечкиндүүлүк кылып кол койдум. Ал туура кылды деп мен бүгүн эсептейм. Кыргыз тараптын кадамына эс алуучу жайларга ээлик кылган коңшу өлкөнүн ири банктары менен Ташкент механикалык заводу каршы чыккан. Алар салган инвестицияларын Кыргызстан тартып алгандыгы үчүн компенсация төлөтүү максатында 2017-жылы эл аралык арбитраждык сотко билдирүү жиберишкен. Бирок Кыргызстанда, Өзбекстанда инвестициялык чырларды жөнгө салуу эл аралык борборунун мүчөсү болбогондуктан иш каралбай турат. Пансионаттардын айланасындагы чырды чечүү үчүн эки өлкө 150,000 доллардан төлөшү керек. Бүгүнкү күндө түздөн-түз өзү процесс баштала элек. Мындан сырткары доогер доо арызын дагы эле бере элек бүгүнкү күндө. Эме төлөмдөр түшө элек себептен. Доо арыз түшкөндөн кийин анан биз 7 ай ичинде анан биз каршы пикирибизди билдиребиз да. Ошо бул маселе боюнча. Иш эл аралык арбитражда каралуу алдында турганда өкмөт эс алуучу жайларды мамлекеттик жана жеке өнөктөштүк мыйзамынын негизинде жеке тараптарга берүүнү көздөп жатыптыр. Инвесторлор талаш тартышы жок долбоорго каржы салгысы келерин эске алганда 4 пансионатка ишкерлердин келиши кыйын дешет эксперттер. Алар өзбек тараптын тилин таап, соттук териштирүүгө жеткирбей эле узак мөөнөткө ижарага берип иштетсе болорун белгилешет. Экинчи жагы ошол эле 4 пансионатты акционердик коом кылып түзүп, ачык аукцион өткөрүү менен бизнесмендерге берсе болот. Биз сүйлөшүүгө алар сунуштаса барышыбыз керек. Айтышыбыз керек, мына 4 пансионат. Биз силерге арендага беребиз. Бул биздин менчик. Бирок силер арендага аласыңар. Жогорку деңгээлдеги мейманканаларга жеткизесиңер. Салыгын төлөйсүңөр, бардык салыктарды. Биздин мыйзам менен иштейсиңер. Мөөнөтүңөр бүткөндөн 25 жылга береби, 30 жылга береби. Мөөнөт бүткөндөн кийин кайра улантабыз. Бирок бул биздин менчик деп тартсак болот. Кыймылсыз мүлктү талашканда бул жерде эми кажети жок да. Андан көрө келгиле биргелешип сиздер менен иштейли, ошо 4 пансионатты бир эле акционердик коом катары кылып иштетсе, менин оюмча бул туура болот да. Өлкөнүн карамагына өткөрүлгөндөн кийин 3 пансионат Энесай, Алтынжай жана Бостери деген ат менен ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатат. Коңшу өлкөдөн алып жатканда социалдык фондко жана салыктарга миллиондогон карыздар болгон. 2 жылда береседен кутулуп, былтыр чыгашадан сырткары 1,5 миллиондон 5 миллион сомго чейин өлкө казынасына кошумча пайда келтирген. Бизде жакшы прибыль берип аткан азыр Алтынжай пансионаты. Алтынжай пансионаты 2017-жылы мурда карыздарын жаптык. 18-жылы 2,173,000 мамлекетке түшүрдүк таза киреше менен чыкты. 2019-жылы 3,422,000 сом таза киреше менен чыкты. Мамлекеттин эсебине которуп жатабыз. Андан кийин Энесай пансионаты. Энесай пансионатындагы карыз менен алганбыз. 17-18 жылдары карыздар жаап бүтүрдүк. Бул налогтон карыз, жерге карыз, светке карыз болуп, электр энергиясына карыз болгон. Айдага иштеп баштады дегенибиз менен эс алуучу жайларды капиталдык оңдоодон өткөрүү зарыл. Өзгөчө Бостери пансионатын баштан аяк толук жаңылап чыгуу керек. Мүлк ишканасы мамлекеттик жана жеке өнөктөштүк мыйзамынын негизинде жеке тараптарга берип ремонт иштерин жүргүзүүнү көздөдү. Дүйшөн Шаршембеков, Эрмек Райымбеков, New TV.